Бүгүнкүндө Кыргызстанда биз мыйзамдуу мамлекетте жашап атабыз. Конституциябыз бар, эгемендүү мамлекетпиз. Урматтуу депутаттар, бизге элдер тарабынан мындай көптөгөн арыздар түшүп атат. Бул арыздарда ушул прокуратура органдарынын кылып жаткан иштерине нааразычылык болгон арыздар. Биз кече күнү ушул жерде чыгып ушул элдер тарабынан түшкөн арыздарды башкы прокуратура карап койсун деген оюбузду айтып атабыз. Бизди келип кабинеттен 3 прокурор суракка чакырып кетип атат. Биз суракка чакырганга арданбайбыз, конституция бузулуп атат. Биз ушул мамлекеттүүлүк үчүн мамлекеттин саясатын колдогон депутаттарбыз. Президенттин саясатын колдоп жатабыз. Коопсуздук үчүн, келечек үчүн. 10 жылдан бери эле ушул чет жакада качып жүрүп, оппозицияда жүрүп, ушундай патриоттор мамлекетке келсин деп жүргөн депутаттарбыз. Ана мына кече мен барып туруп, Дордойдогу 120 миң доллар алган ишкердин улакчынын контейнерден алып кеткенин айттым эле, 3 жолу айыл өкмөттө соттолгон шылуун экен, аны ошол эле күнү кече кечке таап келе турган болушту прокуратура. Ана мынал 24 миң жер боюнча 24 миң долларан жан эктикин. Аны ошол жерге чакырып арыз жаздырып ишти баштады. Жалал абаддагы, Сузактагы инвесторду бүгүнкү күндө Өзбекстанга куу берип өздөрү басып алгандар 480 миң доллар беребиз деп кече кечке өзүнүн убадасын бериштир. Ал эми бул бир айдан бери камчы кыдыршагыштын кийлигишип СМБ прокуратура, Сузак прокуратурасына менен иштеп аткан иш болчу. Мына ушул иштердин бардыгын биз айткандан кийин ушул жерде депутаттар көтөргөндө иштеш керек беле? Ошону өздөрүнүн эле учурунда аткара берсе болбойбу? Азы түнү менен дагы мына пачкалаган прокуратура иштерине нааразычылыктар келип түшүп атат. Ушундай элдин адилетсиз иштер болуп аткандыгыны биз жоебуз деп кайра-кайра революция болуп атпайбы? Мен башкы прокурордон сурайт элем. Кечеги биз берген сурактагы маселелер боюнча аягына чыгарып бериңиз, сиздин өкүлдөрүңүз айтты. 2 күндө биз результат беребиз деп. Сиз баш прокурор катары алар айтып атат. Бирөөлөр дейт, удостоверениены көрсөтүп, ошолор биздин атыбыздан прокурорлор тоскоолдук кылып аткандыр деп. Айтат эле урматтуу төрага, эгер депутаттарды кабинетине чейин келип, үчөө келип, суракка чакырып кетсе мыйзам бузулдубу, бузулбадыбы? Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, азыркы пактакорлор биз силерди камакта жатканда силердин сууңарга тоңуп, ысыңарга күйүп чуркап жүргөндө, азыркы силердин тегерегиңерде жүргөн пактакорлор силерди соттогон. Соттогон эмес, анын башка нерселерди алган. Урматтуу Нурлан Тургунбекович, биз эмне преступникпизби? Эмне биз кылмышкербизби? Мен 11 миң добуш менен келгем, артымда элим бар. Урматтуу төрага, ушул маселени сөз карап коюңуз. Туура эмес болду. Андан кийин мына кече биз урматтуу депутатыбыз Шайлообек Атазов менен эмне биз тиги генеральный прокурорго асылдыкпы? Элден түшкөн арызды элдин мугун айттык. Анда элдин мугун айтпайсак, анда моюнда жөнүнө балык депутаты болуп отурсак анда кандай болот? Туура эмес болуп калат да. Элдин үлүн жеткирдик. Мынакей менде ондогон арыздар бар. Арыздарды мен жеткирдим. Ушул маселени карап коюңуз. Бул жерден айттырбай эле кыла турган иштерин кыла бериш керек да. Туура? Анан ошону менен бирге эмне эми биз ар бирибиз эми сурап, уруксат алып элдин үнүн жеткирейлиби эми? Мына бул жерде болуп аткан терс көрүнүштөрдү дагы сиздер туура жеткиришиңиз керек. Ушунун баардыгы туура эмес маалыматтын аягынан болуп атат. Ар кимибиз ар жерде шыйпаңдаганыбыздын айынан болуп атат. Ошон үчүн дагы чындыкты мындай алдына карап сүрөйлү баарыбыз. Биз мына мамлекеттин саясатыны
Bugünkü yetekçilerin siyasatını da koldap getip atkandan kiyin barıbız bir de koldoylu. Bu yerde oturgan 90 deputattın bardık hukuku bir ve bir boloylu. Oşol ile mezgilde men özüm kesteşlerimden dan suranıp getirtelim. Davaydı mamleket için bir güyoylu. Biri yüzdün meseleyi çeçilmeye kalsa, biri yüzdün kadırıbız bir yerde oturmaya kalsa, kalp ele bunday sözleri söyleyip çıkıyor ve davay bardığımız mamleket için, el için, elimizin gelecek için, Jarkın Kırgızstan için çok işteyli, men sizlerden oşol suranıp getirtelim. Dileke karşı bugünkü günü Jor Kengiş başka bir nukat şu aldı. Takırlı bir başka yol menen getirdi ağızda. Günde şov, günde skandal. Sırtta Ошондо эле айтып калышты, шоу башталды депчи. Же болсо бир жаман бир да чыгар экен, домдуба. Домдуба башталды деп калышты. Чынды эми ачык айтканда. Ошондуктан мен сизге сунуштайт элем. Бүгүн кечинде келиңиздер, эң аягында өзү ич ара сүйлөшө албайлыбы? Өкмөт менен ыймалашып отурат. Табакташ. Аларга шоу. Бирок депутаттарды кабинетине келип, 3 прокурор алып кетип атат. Биз эмне Батукаевпизби? Же Кадыржан батырыппызбы? Ынтымагыбыз ыдыраган болсо тарап эле кетпейлиби баарыбыз? Эмне кылабыз мындай кылып иштей албагандан кийин анда бардыгыбыз? Бул биринчи. Экинчи, Курманбек Зулушев жөнүндө сөз болуп калды. Жакшы жагын да айтып коеюн. Элди аралап тарыхта болбогон ген прокурор элдин бүт баарын аралап келди. А колунда иштеген миңдеген сотрудниктин ар биринин кандай кимге жаранга кандай мамиле кылышына туура түздөн түз башкы прокурор жоопкерчиликтүү. Андыктан мына кечеки келип 3 прокурор депутатты алып кеткендиги бул туура эмес иш. Ушул жерде деле сурай турган нерсесин сураса болмок. Анан депутаттын да өзгөчө ар биринин статусу бар. Андыктан мындай бири бириңерге шоу дебестен болгон реалдуулук жашоо менен иштешибиз керек туугандар. Гүлзат Мамутбек менен эмне болду? Мен ушу кызды жаман жармаштым да ушу кызгачы. Айт берейин эмнеге жармашып аткандычы. Мына Гүлзат Мамутбек азыр бийлеп, ырдап сумдун алдында жүрөт, инстаграмдарда чыгып жүрөт. Бул бизде аферисттер ушинтип бийлеп жыргайт дегенди түшүндүрөт. Анткени мен бияка жогорку кеңешке келгичекти пандемия маалында буну изилдеп канча кишини алдап кеткен, бир 10 ашык кишини алдап кеткен, Москвага барды, 2 жыл чардап жыргап жашап келди, ошол акчанын баарын короп келтирип, бияка келтирип, соттон эмне чечим менен чыкты ал билбейм. Ушул бизде аферисттер гүлдөп турган маал экен, ушул Гүлзат Мамытбек деген билсек болот да. Мына концерт коюп жүрөт азыр, акча чогултуп отур кайрачы. Мага катты алган, анан ойгонгул, анан бийлегил, анан ырдагыл депчи. Түрдүү жактарга, чет мамлекетке, Европага чейин, батышка чейин биздин жарандарыбыз кетип атат. 5 жыл окуп, магистратураны окуп, бакалавр окуган менен ал эч жерден айлык иштеп айлык алганга мүмкүнчүлүгү болбой, аргасыздан чет мамлекетке барганда куруучу болуп көчө шыпырып иштеп атат. Ошон үчүн биз балдарга жаштайынан кесиптик билим бергенге багыттап ала турган болсок, кайсы жерде болсо жигит кишиге 40 өнөр аздык кылат дейт. Ошондуктан ар тараптан балдарды тарбиялаганга мүмкүнчүлүктү түзүлөт. Жер жерлерде билим берүүнүн да сапаты өсөт. Анан